Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас Жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кең Арал айылынан, трассанын боюнан, бизнеске ылайыктуу болгон ушул угловой жерден чакан магазин менен там саатка чыгып атат. Так дареги ушул трассадан, Кең Аралдан Түйтөгө кеткен жолду баарыбыз билебиз. Ошол Түйтөгө кеткен повороттун тушунда эле, ушул жерде магазинди көрө аласыздар. Бул жалпы аянты 4 сотикте жайгашкан. Участоктун размери болжолу менен 32ге 11, ал эми бул магазин тамдын квадраты болсо 13гө 9, жалпы бир 120 квадратка жакын. Ушундай трассанын боюнан бизнеске ылайыктуу участок издеп жүргөн болсоңуздар же болбосо ушундай помещение издеп жүргөн болсоңуздар, ушул видеону көрүңүздөр. Бул магазинди дагы улап иштетип кетсе дагы болот, тамында да жашаса болот же болбосо бул жерди склад кылсаңыздар да болот. Деги эле бузуп салып деле башка өзүңүздөрдүн проектиңиздерди койсоңуздар болот. Ушундай угловойдон, трассанын боюнан бул жакта кандай бизнес курса дагы ыңгайлуу. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, кандай деген агым бар бул жерде, тынбай адамдар өтүп турат. Туугандар, баасы 30 000 доллар сурап жатат. Эгер кимге, эгер ушул бизнеске ылайыктуу угловойдон, трассанын боюнан ушул участок чакан магазин тамы менен жаккан болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Варианттар дагы бар дейт, өзүңүздөр чалып соодалашып көрөсүздөр. Видеону жөнөтүп коюңуздар жакындарга, группаларга, видеого лайк басып коюңуздар.